Жетай мурун мекенге кызмат кылып, өз милдетин аткаруу үчүн келген Бекзат учурда катуу сабалып ооруканада жатат. Маалыматка ылайык, үстүбүздөгү жылдын 31 майдан 1 июнга караган түнү ал нөөмөттө турган. Ошол түнү Бекзатты 1997 жылы туулган Жаныбек уулу Төрөбай аттуу прапорщик токмоктогон жыйынтыгында табарсыгы жарылып, өмүр бою майыптыкта алган. Анан мен кетип бара жатканда балам акча дайында, акча деле табылышы кыйын. Мен мен ооруп атсам, кайта-кайта көп салдырып атасың, жөн эле ден соолук сурашып чалышалычы десем, мейли деп балам кетип калган, анан мага чалды, ден соолугум сурады дагы, единица салдыра албай, менен айта албай, ошо менен салдырбай койгон экен. Келеатыр деп. Ошентип анан сүйлөшүп атып эле, апа, келеатыр бирөө деп эле телефонду өчүрдү. Ал звонок менде жүрүп атат, 9:46 чалган. Мен чалсам кайта ал телефон алган жок. Ошенткенде эле жана урган бала телефон берип 500 единица салды деген да, анан аны айтпай калып, анан ошо менен түнү менен сабап адан чоңу, сенин эмне балдарың телефон кармап калганбы деп бирөө көрүп калды деп айтты дедим го, ошондо адан чоңу бирөө көрүп калыптыр. Анан кийин жазалап койбойсуңбу деген экен. Түнкү 12:00 эртең менки 9:00 чейин баламды сабаптыр. Отуруп уктап кетсем, отурган жеримен сабат дейт, жерге жаткыза сабайт дейт. Апасынын айтымында Бекзат 7 ай бою ата-энеси жана бир туугандары аркылуу кимдир бирөөлөргө бирдик салдырып турган. Бирдик түшпөй калса, түнү менен ур токмок алышкан. Жоокердин абалы кескин начарлап баштаганда пневмония деген жүйө менен кызмат өтүп жаткан бөлүктөн Беловодск айылындагы ооруканага, андан соң Борбордогу ооруканага которулган. Ушундай табарсыңда проблема болуп аткандыгы аныкталган. Анан ал жерден врачтар консилиум кылып, биздин ошол эле адистердин алдында ошо консилиум кылышып, анан кийин баланы операцияга кылуу, тез аранын ичинде операция кылуу чечимин кабыл алышкан. Операция 4 кеч 5 түнү операция болду. Операция болгон учурда биздин ошол эле аскер бөлүктүн жаңы даярдалган командири ошол жерде болду. Операцияда операция болоор алдында, анан кийин бул бала ата-энесине айткан, ушинтип мени бир жоокер тебиген, ошол эле нарядта турган учурда мени бир жоокер тебиген деп. Анан операциянын жыйынтыгында ошол эле мочевой пузырь жарылып кеткен болгон. Операция өтө баягы оор өттү деп врачтар айтышты. Көчөгүнкү күнү ошол эле стабильно тяжелый деген, бүгүнкү күнү бизде ошол эле врачтар айтып атат, орто оор абалда деп. Тындырбай сабап, жерге кулатып, кайта тургузуп, ушинтип былчылдап тердеп, анан ошондо да өпкөгө, жүрөккө колуна полотенцаны суулап ороп алып урат экен, көгөртпөй турган кылып. Жаңы түшкөндө жалаң эле шишик болуп, эч жери көгөргөн эмес, бир гана кол эле көгөргөн. Анан ошо менен тияк бияктан УЗИге текшерсе, ичине кан толуп, өпкөсүнө суу толуп кеткен, табарсыгы жарылган деп операция болду. Азыр МЧСтер МЧС тарабынан жардам берилип атат деп атат, андай болгон жок. Мен суранам ушул Төрөбай уулу Жаныбекти камасын деп, жөн эле жумуштан четтетип койгонду мен аны каалабайм. Аллахтын астында дагы, мыйзамдын астында да жооп берсин деп неметем. Ошо балам азыр состояниеси Аллага шүгүр деп жакшы деп атам, бирок последствияси болбосо экен деп атам, бирок күнүнө ичине суу толуп калып атат, өпкөсүнөн суу алышып атат. Ошол единица салдырып, азыр көптөгөн немелерди, фамилияларды жана окуп бердим. Ошол көптөгөн балдар сабап түнү менен адан чоңдору айтат экен, ошо прапорщиктерине эртең менге чейин 10,000 сом тууп койгула деп. Алар келип адан кийинкисине, анан солдаттарды сабап, ата энелерин кыйнап, биз көп жолу салганбыз единица. Болжол менен эсептеп, анын сәл нары бери да болушу мүмкүн, калп айткандай болуп атам, точно 35 деп жазылып калыптыр, бирок нары же бери болушу мүмкүн. Ушундай единица салып койдук. 3 кызым, улуу балам, атасы, мен дагы жолдош балдарына дагы салдырчу экен. Ошондой көп единица салып баламды, эгер салбаса эле сабай берген, салса да сабай берген.
Министрдин орун басары белгилегендей, учурда кызматтык иликтөөнүн жыйынтыгында чогулган бардык материалдар аскер прокуратурасына өткөрүлүп берилип, аскерге күч колдонуп ур тепкиге алган прапорщикти камакка алуу чечими чыгарылган. Мындан аркы иликтөө иштери аскер прокуратурасы тарабынан жүргүзүлмөкчү. İş, тергөө иштери, тергөө амалдары жүрүп жатат. Мен ойлойм, жанага биз ошол эки бардык, ошол эки тергөө амалдарын жүргүзүүгө биз бардык тиешелүү жардамдарыбызды беребиз. Бардыгы тең бул жерде жашырып коюу, бул жерде бирөөнү коргоо, андай эч кандай ой жок. Мына мен ачык айтып, ак сүйлөйлүк, эч кандай андай жок. Бизге канчалык ошол эки фактылар, канчалык бизге ошол жерден кемчиликтер болсо, бизге өзүбүзгө жакшы. Ошондуктан бардык кемчиликтерди жеринде алып чыгууга жана эки ар бир ата-эне менен, ар бир солдат менен сүйлөшүп, ошо тиешелүү ушундай фактыларды кайра дагы алып чыгууга биз азыр иш алып барудабыз. Чачын наросу алгандан кийин башына антисептик сеп-сеп туруп туруп, анан күкүрт жагып күйгүзүп чуркатат экен. Ошондойдо да айтты мынакей балам. Ошондо мен ар бир жерде, ушу жерде энелер бар. Кантип балаңарды ошондой болуп атса, эмне кылат элеңер силер? Бир Аллага анан ошо эмчиэсинин эмесине ишенип жүргөм. Бирок мен ишенгендей болгон жок. Дени сак баламды жөнөткөм. Мен азыр баламды көрүп, кече көрүп келдиңер, э? Азыр да УЗИден өпкөсүнөн суу алып атыр. Ага ким жооп берет? Ошондой эле бул ишти жашырууга тийиштиги бар, бардык жактар өз жазасын алат, дейт Шамырканов. Нурай Кайратова, Жумабай Исманалиев, СТВ. Бардыгы ушинтип башыңардан өткөн бул система, чирип калган система.